Авариялык ситуациялар создавать этесиңер. Эмнеге бирөө токтойт сизден дарбыз алган, туурабы? Базар эмес да бул. Бияктагы төлөмү бар эки жерде. Эже, төлөмдүн убагы бүттү, убакыты. Айыл чарба продукцияга тез бузулуп кете тургандарды Жолдун боюнда сатууга сатса жолдун болот. боюнда баардык жерде мамлекеттер уруксат берет. Ушундай шаардабы? Шаарларда, трассаларда уруксат берет. Трассага барып саткыла же шаар бер. Ал о баягы дыйканчыга ошол чыгарып эле неме талаада сатканга, бер тала эмес да, бер промышленный зона. Мына суббота күнгө чейин азыр акыркы эскертүү берип атабыз. Кудай кааласа, суббота күнү баардыгы эле өзүңүздөр көрдүңүздөр, ар бирине бирден эскертүү бердик. Суббота күнү буюрса тазалайбыз баардыгын. Бул жерден төрт соодагер биздин департаментке төлөгөн экен, банкка. Ошолорго да туура түшүндүрүп, уже убактылары да бүтүп калыптыр. Мына суббота күнгө буларга дагы ошо чогуу биргеликте эскертүү берилди. Негизи жолдун боюнда соода кылганга мүмкүн эмес, э? Мүмкүн эмес. Эми бул сатуучулар башында могул это кругойдун жогору жагында сатылган, ал жол жабык үчүн бул жака келип алышкан экен. Бул кимдер тарабынан келген, ал белгисиз болуп атат. Эми ушул жер оң болгон үчүн ушул жерге келишиптир.